Розочка, Розочка. Мен сунуштарыма макул болдуңбу? Так, сенин сунушуңдун бирөөсүнө макул болдум. Так. Экинчиси болсо унутуп берсең болот. Бирөө болсо деле жаман эмес. Кайсысына макулсуң? Сен мен айлыгымда 20 000 сом алам дегенге макулмун. Так. Роман Николаевич менен Романды өзүң курушуң керек болуп калды, Замир. Менин аялым бар биринчиден. Экинчиден ал эркек да. Ну, бара-бара көрүп кетесиңер, көнүп кетесиңер дегеним. Башың ордундабы? Турбайбы баш, ичинде мээси менен. Мээси жок да баш болмок беле. Ну вот. Ошо бирок иштебей калышы мүмкүн да. Ошол мээч тура берсечи. Тез аранын ичинде иштетпесең көгөрүп кетиши мүмкүн. Кана? О, көгөрүп баштаптыр. Же маргарин майбы, эмне беле? Замир, сен жинисиңби же калып эле жиндуу элесиң, ушинтип айтсаң? Эми калп жинди менен соо жиндинин кандай айырмасы бар эле, туурабы? Экөөтүң баары жинди да. Ооба, бирок сен калптагы Замир, анан чындан жинди экенсиң. Ошентсең кичине. Сен точно жинди экенсиң, Замир. Честное слово. Болуптур. Мен жиндимин. Бирок сенин кичине келесоо болгонго азыр муктажсың да. Ага эч кандай себеп жок, Замир. Роман Николаевич менен сен роман курасың. Бул Роман Николаевич менен роман куруу деген бул өзү келесоолук. Биринчиден, Роман Николаевич менен роман куруу бул өтө деле келесоолук эмес. Так. Анткени анын аялы бар, ладно да, бирок анын акчасы көп. Вот сени менен роман куруу те келесоолук да, Замке. Анткени сенин аялың да бар, акчаң да жок, мындай бир эркек сыяктуу эле бирдемесиң да. Болуптур. Самое главное, мени канааттандырып, жана роман менен кичине роман боло турсаң, сан. Анан өзүм кенжеректер болгондон кийин өзүм келесоого болом сени. Замке, кичине келесоо болушу мүмкүн, ишенип кой. Сени менен роман куруп толук келесоо болду. Ага шарсын болбу, Замир. Девушки, болуптур анда, мага пара. Кыздар. Давай. Кандайсың? Замирдин Розочкасы. Айнурчка, сенин көзүң ачык эмес беле, эмне болду? Көздөрүң жабылып калды. Айттырбай эле баарын билип койчу элең го. Жабылып калса мен могу карааттай көздөрүмчү. Межда гана прочим, сеникинен чоңураак. Көрүнүп турат алды көздөрүңөн. Роман Николаевич, мне кажется, это жар-птица Розочка. Да? Роза? Как-то мне не верится. Я ее давно уже знаю. Хотя подожди. А что случилось, Роман Николаевич? Что случилось, Роман Николаевич? А как ты узнал, что это она? Да, я это... Да, она это. Это, неме. Не девисем, Вот неме... Она... Кто это? Слушай, придурок, что? Неме. Ты мне скажи, что это? Неме это. Это неме. Так ты мне хочешь сказать слово «это»? Да, именно вот это хотел сказать. Слушай, придурок, ты давай пиши заявление и давай по собственному желанию. А хотя можешь не писать, я тебя по статье уволю. Или ты мне сейчас скажешь. Да, Роман Николаевич, вот только никому не говорите, что я вам сказал, да? И вот я хотел... Слушай, не тяни, давай уже. Вот, она говорила вам это, мне, что она любит вас. Айнура, мага Замирди жабыштырбай калчу, уктуңбу? Ал сеники. Анын ардаган серенадалар да сага арналган, билесиңби? Эмне баягылары? О, менин айым. Бир бетиң өпсөм, бир бети калат. Интересно, бүгүн каяган өт болду экен? Кечирип гана кой, Розочка. Мен сен мынчалык кызганарың келген жокмун. Өзүң эле буйрусуң ошол, Замир. Мага кереги да жок. Эмкөөрдө айтып койбосом, бул Розочканын эки табактай болгон беттери сен эриндериңе муктаж экен деп. Боптур, Айнурчка, табактай болсо да менде бет бар. Сеники көрүнбөйт го, я? Да. Прям так и сказала? Еще много говорила она. Она
она думает, когда спит ночью, да? Вот и вы придете и хватаете ее домой, потом к ней придете вы, вот улетаете, придете. Подожди, я к ней никогда не хожу домой. А нет, Роман Николаевич, вы не понял, вот вечером, да, она спит, вот не спит. Она думает, вот вы придете, вот улетаете, как гордая птичка, и хватаете ее за руку и туда дальше, вот. Ты, наверное, хочешь сказать, она мечтает. Да, вот, мечтает, да. И 5 дней, 1 неделя мечтает она. Вот. Слушай, но в неделе 7 дней. Значит, она 5 дней мечтает. 2 дня, суббота, воскресенье, водку пьет, наверное, от горя, чтоб сразу спал. Да, ух, я старею. Как ты не замечал за ложечкой это? А вы знаете, Роман Николаевич, она говорила, что вы каждый день ночью ее домой придете, как орел гордый, и хватаете ее за руку и улетаете далеко, да. Вот что ты думаешь, что мне дальше делать? Вам надо действовать сразу, сейчас. Вы подойдете, Роза, потом как орел гордый, хватайте и улетайте. И еще вот, не обращайте внимания, когда она кричит, вот спасите, помогите, и кусаться будет. Не обращайте внимания, это женщинам нравится, между прочим. Бетин бетонда бетин. Розочка, Роман Николаевич күтіп отыр сені. Роман Николаевич? Ола, шақырып атады. Жылчы. Опа. Айнұрычка, қандай? Такши. Рекламалар кетіп отыр ғой? Ооба, KG Group'тун рекламасын эртеменки жаңылыктардын астында койгонбуз. Ал реклама өзүмен өзү да, мен экөөбүздүн махаббатизациябыз жөнүндө айтып атам. Розага айтып үлгүрдүңбү? Я. Эгер ага айткан болсоң, ал уже жайды деп ойлой бер да. Айнурочка Замирден без ума. Опа, кыргызча жазгандай болот. Карачы, мен махаббаттын кереметин орусча кыялдана баштадым. Ой, Замир, где ты летаешь? Жерге түшчү, жерге. Сени сүйүп жинди болуп тур деги чекти, меничи? Тетиги кабинеттегичи ал кара кушка бөлөнүдөй эле жем болгон жакшы эмеспи? Эй, ты жакта эмне болуп кетти? Мен оюмча тиякта бир байкуш бөдөнө алып кара кушка жем болуп аткандай сезилип атат. Байкуш десе. Орел? Не маленькая птаха. Орел. Гордый. Не знающий страха. Гордой поступи орел. Куропатке подошел. Заходи ко мне домой. Я буду любить тебя, а ты мечтать. Потом я буду тебя хватать. Ой, Роман Николаевич, если птичке хочется жить, то нельзя с орлом дружить. Розочка. Жылчы бар. Не болуп кетти? Розочка, не болду? Роман Николаевич, Роман. Эмне Роман, айтпайсың мени. Роман Николаевич алып кара кушка айланып кетиптир. Вот кыздар, бул эми чатак болуп. Аны өзүнө келтириш менин эле колуман келет. Акчам жок, ачкарик болсом дагы мен эркекмин. Ал эми Роман Николаевич болсо алып кара куш, а мен ителгимин, ителги. Аны мен гана чече алам азыр. Айнурка. Ладно, мындай кылалычы.
Кожоюн, Роман Николаевич, не увольняйте, пожалуйста, меня. Собака от меня ушел. Роман Николаевич, я не должен был так говорить. Какая собака? Куда ушла? Какая собака? Мага Замир үчелега керек. Анан кийин сектор болгондо Айнура мен сагатчы Замирди упаковка алып бантик тагып туруп өз колум менен өткөрүп берем. Андан кийин мага келесиң кереги жок. Честно сөйлөйм. Роза жок. Ал мага деле ошо сен айткан 3 айга эле керек. Андан кийин тегелесо Роман Николаевич деле алып кара кушка айланбай лагат. А могу Замириң болсо өзүн мындай келесоо учурунда же мындай жакшы эле калыбында аялы, бала чакасы менен келечектеги түбөлүк өткөрүп берем сага. Негизи ал ген директор болгондуктан ал автоматом эле сеники жолдош секретарша. Демек война дечи Айнурка. В принципе, согуш жок деле багынып берсең болот. Не, Роман Николаевич, вот собака, вот я. Вот ваф-ваф-ваф. Вот когда собака ваф-ваф делает, это плохая примета. Извините, извините. Да хватит гавкать. Это я сам виноват. Не мог, как нормальный, гордый орел, схватить ее и улететь. А как последний лох здесь упал. А страшный нету, да? Кто страшный? Нет. Вы страшный нет? Не, ничего страшный, да? Эчтеке болгон жок бе? Вы просто песня читали, да? Да не успел я дочитать. На самом любовном месте взял и упал. Не переживайте, Роман Николаевич. Вы же орел. У вас же есть этот, как его, ительги вот. А? Куропат. Ты еще заметил? Куропат. Я был бы давно агентом ительги, я бы давно полетел бы вот высокий. Давай вот без «но». Ты вот придумай, что мне дальше делать. Вот от этого дальнейшая твоя судьба. Будешь ли ты здесь гендиректором или нет? Хорошо, Роман Николаевич, тогда сейчас я пойду, исследую, карап көрөйүн да кандай эмне болуп атат. Потом придумаем план Б. И без жар птицы не возвращайся. Есть! Хорошо. Ой. Замирчик. Келип отурсаң жак. Эми Замир менчи эми деп чечтим. Алып кара куштун алдына бөдөнө болгончокту толук эле келесе болоюн деп. Сен жаның кандай болуп отурганчы мына азыр? Чо мен түшүнбөй атам. Тустар. Розочка, эмне болот өзү? Замир, мен сенен келечегиңдичи могу ачык асманда эле көрүп турам. Атанага окуяйын. Мен сен үчүн асмандагы айың, жердеги бакаң, могу саздагы квак-квак деген. Бир бетимди өпсөң, бир бетимди тосуп берейин. Мен сен үчүн келесе болгонго даярмын. Бирок тиги алып кара куштан эле сактасаң болот Замир. Жок, отурсаңар, кыздар, мен түшүнбөй атам. Эмнени? Аялым, анан үчөөңөр менен кантип жашамак элем дейм да. Дурак ты, Замир. Все собрались? Да. Готовы, да? Так, эшикти жакшылап карап койчу, а? Биз эч ким аңдап аткан жок. Жок, эч ким аңдаган жок. Жакшы эле. Ну тогда я с себя начнем. Мына баягы күнү айтып аттың элең бизди пландарды алып келем деп мына ошо биздин каналды сактап калатчу. Эволюциялык жол менен биз өзүбүздүн каналыбызды сактап калышыбыз керек. Революцияны албетте жасашыбыз керек. Сенде анда сөз. Уруксат берсеңиз мен окуп койсом, э? Бир анда баштайлы. Жакшылап алабыз, кыздар.
Урматтуу 4 айым. Бүгүнкү революциянын катышуучулары. Биздин эволюциялык жол менен жасалуучу революциянын максаты бул гендердик теңчиликти калыбына келтирүү. Жана ошондой эле жайылтуу биздин эле каналдын эмес, бүткүл Кыргызстанга, ал эле эмес, дүйнөнүн болгон аялдарды басынтуучу өлкөлөрүнө чейин жеткирүү. Мен ойлойм, то есть биз ойлойбуз. Бул идеяны ишке ашыра алабыз. Биздин идея ишке ашыш үчүн биз тарыхка көз чаптырышыбыз керек. Кыяла, сен ток этер жерин айтсаң, ушу биздин идеябыз негизгиси ишке ашабы? Кыска убакытта космостун ылдамдыгында ишке ашырсак болот. Ошо пландарыбызга жетиш үчүн канча убакыт керек? Алия Руслановна, адам заты пайда болгонуна 3,5 миллиард жыл болгонун эске алсак, ошондо бизде Ток этер жерин айтчы. 270 жыл, 11 ай, 9 саат, 9 секундда керек болот. Кыяла, сен байгүн айтпадың, биз ушундай космостук ылдамдык менен бата эле жетебиз бул революцияга деп. Мен аны байкап айтам, кандай кылыш керек ошо жерин айтсаң? 3,5 миллиард жылды эске алганда биздин 270 жыл бул кичинекей эле көз ирмен болуп калат. Жипар, Ау. сен жана Аладдиндеги монтип сүртсөң жин чыга турган чайникти табып алсаң, кайсы 3 каалооңду аткартат элең? Охо, анда менин максатымдын баары орунда алмакта. Биринчисин баштайынбы? Давай, айта бер. Биринчи мен чоң особняк үй демекмин. Кыргыздардын баары эле ушундай да, билесиң да. А экинчи болсо, жана глейген машина не деп айтчу эле? Жана гилт деген машина же чоң унаа деп коет. Нет, жана кыргыздар байыганда сразу биринчи очередь ошо машинаны алышат го. Анан ансын бензин көп ичет деп үйгө токтотуп коюп фитте айдап жүрүшөт эмеспи? Ошо машинаны Эми иши кылса айта берчи, жана жин айнып кете электи айтпайсың эртең. Жин десең, сен мен джипти эстеп кетпедимби? Ой, джипчи. Ошо экинчи болсо сразу джип демекмин машина. Андан кийин суп-сулуу күйөө. Күйөө демекмин, мени сүйгөн, ичпеген, чекпеген. Жин деген 3 эле нерсени аткарат да, сеники көбөйүп кетип атты. Ой, сен кызык экенсиң. Мен деген жинге 2 нерсени аткарттырып алмакмын. Мисалы? Биринчи болсо старый хаттабычты алдыртмакмын, экинчи болсо алтын балыкты, үчүнчү болсо на всякий случай деп аларды сактап коймокмун. Сен мындай расчетту тиги жомоктогу каармандар билбесе деле керек э? Ой, Замир, мен деген диктормун да. Семечкадай чыгам да баары. Тура. Алтын балык жана любой эле желанияңды аткара берет. Бирок жана күйөө маселесине келгенде кичине кыйналып калса керек да, андан көрө мени кууруп эле жеп салчы деп айтса керек. Ой, койчу, Замир. Ух, какая женщина. Алтын балыгың мен гана болуп калсамчы. Но мен бирок азыр кара балыкмын да. Розочка. Замир. Жакында революция болуп билесиңби? Розочка, сен мени жакшы көргөндөчү, келесөө болуп каларын билген эмесмин. Жырга бер. Жакында Алия Руслановна ген директор болуптуп, сени пол жугуч кылып иштетет. Сен муну каяктан билесиң? Билмек турсуң, революциянын катышуучусумун мен. Аялдар көтөрүлүшүбү? Мен кыз келиндер десем. Эми баары чоңойгондо аял болосуңар да. Розочка, унутпа, 20 000 сом сени күтөт. Эгерде ошол көтөрүлүш жөнүндө мага маалымат берип турсаң. Секретный материал үчүн 5 000 сом премия.
2000 сом. 6000 сом же революция. Болуптур, макулмун. 6000 сом. Мен жаныман төлөп аттым беле. Так. Ну что, агент Бедуна разработал план Б? План Б подождет. Любовь пока подождет. Этот темир катын, как ее, Алия Руслановна, разработает план революции. Скоро будет келиндер козголоңу. Что это такое? Келиндер — это девушка с мужем, да? А козголоң — это трогается. А нет, не трогается. Так, девушка с мужем, они все хотят нас уничтожить. Во-первых, ты хочешь сказать о незамужних женщинах? Таковых у нас почти нету. А во-вторых, я ничего из этого не понял. Как это не понимать? Роман Николаевич, они вот, девушки с мужем, они хотят революцию, понимаете? Алия Руслановна придет и вам жена говорит, да? Жена говорит, если вы хотите вот эту жар-птицу, о, ваша жена придет, у нас плохо будет. Потом вы дома будете сидеть, за ребенками присматривать. Чего? Замир, слушай. Я здесь хозяин, если ты до сих пор не понял. И мне решать, кто чем будет заниматься. Да, я знаю, это женщины опасные люди, да, вы знаете, да? Они говорят, вот, гендерное неравенство. Гендерное равенство есть же там. Они говорят, мы вдвоем нечестные. Нет, это совсем другое. Пожалуй, Алию Руслановну придется восстановить. А вот тебя, придурка, надо уволить. Как? Роман Николаевич, у меня там дома жена, 5 детей. А скоро еще родит. Жалко будет мне. Да ладно тебе. Будь мужчиной. Че ты разплакался, баба? Не, Роман Николаевич, я не плачу. Просто мне вас жалко, понимаете? А у меня есть жена, хоть стерва, 5 детей, зарплата есть, маленькая, но и работа есть, любовь есть. А у вас что? Деньги много, жена не просит, мало зарплата. Будьте мужчиной, а, Роман Николаевич. Мужик, надо, друг надо. Ну, подожди, дай мне подумать. А пока вы подумаете, да, там переворот будет. Ну, что ты предлагаешь? Жаль, учит письма. Что? Что у меня есть женщина. А, нет, вот шпион женщина. Ладно, Замир. Пожалуй, пока остаешься исполняющим гендиректора. Но ты должен разработать антиреволюционный проект. Есть! Агент Бүркіт. Туғандар, кімге ишеніп атасыңар? Аларды аял деп қояды, аялдар деп қояды. Мына мен, мисал үшін, мен гендиректор болсам, ар бір өңірін айлығыңарды 30 000-ге чейін көтерем мына. Аларға ишенбегіле, алар айтат дағы, қайтат дағы. Кішіне мында ойланып иш қылсаңар, біз еркектер солидарный болушубуз керек. Эми кийинки чогулушта жолугабыз. Бара берсеңер болот, бошсуңар. Неге чыгып жүрөсүң чогулушка? Білесіңіз, Замир айтып қойды ғой, всегда слушай внутренний голос депчи. Анан? Ошо внутренний голосымды оқсам, тақыр тұрғысы жоқ. Анан нукта қалып тұрмын. Сен жумушуңан аллергия боло баштап турсуң. Бул оорудан эртерээк айыкпасаң, сени жумуштан кетирет. Балким, бирок мунун бир айыктыруу жолу бар, билесиңби? Не, кантип? Аны бир гана зарплатаны көтөрүү жол. Бол, сүйлө, бол. Тилим ооруп кантип иштейм? Тилим ооруп атат менен. Сен өзү иштейсиңби?
Олай иштейм мен. Кофе ичем, ал кофе алып келип бериңизчи. Кофе ичем.